Ассалам алейкум, менин атым Рамазан ага, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Макулсузбу? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул главный дорога, перекос. Негизги жолбу? Жок, шашпай айта бериңиз. Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? 15 жыл. 15 жыл окуп алгансызбы? Ооба. Кайсы жакта окудуңуз? Токтогулда. Токтогулдан окуп алгансыз, э? Келиңиз, ага, бул кандай жол белгиси? Кызыл менен белгиленгендер кандай болот эле негизи, ага? Кызыл белгилендер бул эме да, тиги главный дороганы кеспеген жолдо. Запрещен дор, э? Запрещен. Ошондо бул кандай, эмнеге запрещен экен? То есть главный дорога запрещен да, кесип өткөнгө. Кесип өткөнгө, э? Анда мунусучу, ага? Бул деле главный дорога, главный дороганы кесип өткөнгө. Мүмкүн эмес, э? Мүмкүн эмес. Ассалам алейкум, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан, ага. Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Запрещен. Эмнеге запрещен? Токтогонго запрещен. Токтогон. Кайсыл күндөрү, кандай күндөрү? Ооба. Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? Көп, 20 жылдан ашты. 20 жылдан ашып кетти, э? Мейли, муну эстегенде айтасыз. Булчу? Бул да запрещен. Кандай күндөрү бул? Бул уже майрам күндөрү го. Жакындап атасыз. Кандай күндөрү ошондо? Майрам күндөрү эки полосалар го негизи. Жо, жуп күндөрү, э? Айдын так жана жуп күндөрүндө, сандарында, айдын так жана жуп сандарында, учетный, неучетный күндөрү деп коет, э, жуманын, э. Саламатсызбы, ага? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, мындай кылалы, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Остановка запрещен, э? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 20дай. 20 жыл болуп калды, э? Келиңиз, кайсы жакта окугансыз? Талас. Таласта, э? Биякта эле. Келиңиз, бул кандай жол белгиси дедиңиз? Остановка запрещен. Остановка запрещен. Анда мунусучу? Бул ошондой двойной. Бул жерде эки белги бар, ошондо жакшылап маани берсеңиз. Токтоого болбойт. Токтогонго болбойт деген кандай күндөрү, кайсыл күндөрү мүмкүн эмес деген? Эме, базар күндөрү, майрам күндөрү. Айдын так жана жуп күндөрү, э? Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, бияктан, Таластан үчүнчү каналдын журналисти азыркы учурда айдоочудан жол белгилерди сурап аткан учуру. Бул дагы болсо коомго кошкон салымы деп эсептейбиз. Мынакей, айдоочуларга, кудай буюрса, Кыргызстандын эле айдоочуларга бүт баардыгын эсине салып, жардам бергенге аракетти жасайбыз. Булчу, ага? Чоң машина главный. Чоң машинеге эмне экен? Запрещен. Запрещен, э? Коркунучтуу жүгү менен, опасный жүк, груз менен жүрүүгө мүмкүн эмес дейт, э? Эстеп калдыңызбы, ага? Келиңиз, булчу? Бул деле главный дорога. Ага, баары эле главный дорога боло береби катарынан эле? Мен сизге жардам берейин, бир аз аракет кылыңыз, жардам берейин. Бул ошо. Тыюу салуучу зоналардын эмнеси экен? Тыюу салуучу зоналардын белгиси да. Бүткөн жери, э? Бүтүшү, э? Белгиси эмес, бүткөн жери. Бул деген оор жүк менен өтүүгө болбойт деген. Оор жана коркунучтуу жүк менен өтүүгө болбойт, э? Азаматсага. Булчу? Бул энди круговой движение коем. Жок, могу байкасаңыз, ага, тегерек менен кара болуп турат бүт баары. Тегерек кара болгон эмне, бул кандай знак эле? Круговой болбойбу? Круговой жок, бул эмес. Ушу. Тыюу салынуучу зоналардын эмнеси дейт? Токтоого болбойт деген жер. Тыюу салынуучу зоналардын бүткөн жери дейт. Бүтүшү дегенди билдирет. Бул белгиден кийин ал жакта баягындай ограничение жок болот экен. Эстеп калдыңызбы, ага? Келиңиз, бул чага. Как раз сиздин машинаңызга тийиштүү экен. Неме? Тиги ак неме? Мосттордон өткөнгө болбойт да. Жок. Эй, Ай, туура эле айтып атасыз. Коркунучтуу жүгү жана көп жүгү бар чоң машиналарга эмне экен? Запрещен. Запрещен экен, ага. Азаматсыз, келиңиз. Булчу? Мындайынан экен, бул. Унутуп атам. Айта бериңиз, айта бериңиз. Учун баштасаңыз, башын баштаңыз, мен улантайын. Ошо унутуп атам. Кара менен белгиленгендер эмнелер эле? Көчө шаарда болот иштейт. Тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Шаарларда. Бүтүшү. Эстеп калдыңызбы, эмне экен? Тыюу зонанын. Бүтүшү экен, э? Келиңиз, ага. Бул Неровный дорога дейт. Жакшылап байкаңыз. Ремонт дорога неровный. Коркунучтуу эмне экен? Бурулуштар, повороттор. Но сиздин эсиңизге салып коеюн, бул унутуп кеттиңиз, э? Билбей калдыңыз окшойт. Бул кандай экен? Эстедиңизби, эстеген жоксузбу? Эмне экен? Главный дороганы кесүүгө болбойт да. Жок, главный дорога негизи биякта жок. Бул деген айдын, жуманын так күндөрүндө коюла турган жол белги экен. Бул болсо эмне экен? Жуп күндөрүндө коюла турган. Учетный, неучетный деп, э? Эстеп калдыңызбы, ага? Моундай жол белгини көрсөңүз, эмне кылабыз ал жактан? Токтогонго мүмкүн эмес, машина койгонго мүмкүн эмес экен. Ага, мүмкүн болсо, муну китепти алып кайра башынан окуп эске салып алыңыз, макулбу? Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн. Макулсузбу? Ак жол. Поворот. Мындай чукул повороттор. Коркунучтуу повороттор, бурулуштар. Келиңиз. Бул Жеңил машина туруучу стоянка. Стоянкабы? Жок, жакшына карабайсызбы? Кызыл менен белгиленгендер эмне эле? Бияктан бирөө бирдемени айтып атат, жардам берип атат сизге. Катуураак айт, кулак укпайт дебейсизби? Запрещен экен, техникалык кыймылга жүрүүгө мүмкүн эмес дейт. Келиңиз, булчу? Жеңил машина обгон кылган. Жок, жакшылап байкаңыз. Ушундай эле да. Ушундай? Кызыл менен, ал эми бул мындай ичинде турат. Эмне кылганга болбойт дейсиз? Обгон. Бул жакта машина жүрүүгө болбойт деп турат, техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деп, мынакей тыюу салынган. Обгон жасоого уруксат жок. Ашып өткөнгө мүмкүн эмес дейт. Бул? Ремонт дорогада. Жок, жакшылап байкаңыз. Жолду деди, опасный жер. Тегиз эмес жолдор, неровная дорога дейт. Бул Стоп. Эмне кылабыз бул жактан? Барууга болбойт да, стоп. Стоп, токтоп анан жылчу жерлер бар, келиңиз. Бул Менин очки бар. Кандай белги, эмнени түшүндүрөт ошондо бул көз айнек? Кара очки тагынба деген. Кара очки тагынба деген, э? Ага, бул деген көзү азиз инсандар бар, абайлагыла дегенди түшүндүрөт экен, э? Бул кошумча белги катары коюлуп кетет экен. Бул жакта акыркысын көргөзүп коеюн сизге. Неровный дорога деген. Неровный дорога, тегиз эмес жол. Ага, бир аз шашып кеттиңиз, мүмкүн болсо кайра баштан китепти окуп эске салып алыңыз, макулбу? Дайым жолдо жүрөт экенсиз. Шаарда жүргөндө. Ооба, ак жол.